Сокулук райондук милициясынын имаратынын алдына Чүй облусунун айылдарынын биринин тургундары чогулушту. Алар 5-декабрда 16 жаштагы айылдашын зордуктаган жаран эркиндикке чыгарылганын айтып, нааразычылык билдиришүүдө. Аталган милициянын имаратынын алдына 50гө чукул адам келген. Эл жаш кызды зордуктаган адамды өздөрү жазалоону талап кылышты. Анткени алар милиция шектүүнү боштондукка чыгарып ийген деп ойлошкон, дейт окурман. Чогулгандар милиция кызматкеринин формасын айырып салышкан. Тур, бир суроо. Анан кийин эмне карайсыңдар? Кандай Байке. Э? Сөгүнбөдүм, кеткен болчу элге жок. Эмне деп сүйлөдүң сен? Видеого лайк басып жана каналыбыздагы эң акыркы жаңылыктарды билип туруу үчүн «Подписаться» деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону да басканды унутпаңыздар.